Ассаламу алейкум, урматтуу KG Кабар каналынын көрүүчүлөрү, урматтуу туугандар! Каналга катталып, жазылууну унутпаңыздар жана комментарийге ой пикирди калтырыңыздар жана каналды колдоп, мага жакты белгисин басып коюңуздар. Урматтуу туугандар, сиздерге бул чыгарылышта Кудайберген унаа тетиктери базарынын северный жакта разборду тартып беребиз. Бул жакта машиналарды союп сатышат, баардык запчастарын тапсаңыздар болот. Биз азыр биздин катталуучулардан суроо келген эле: Жигули, ВАЗ, Лада 0706 маркасындагы унаалардын кузовдорун сурап берчи депчи. Ошого биз сиздерге буюрса азыр ошо 0706 Лада, ошолордун кузовдордун ценасын билип бергенге аракет кылабыз жана башка тетиктерин дагы билип бергенге аракет кылабыз. Урматтуу туугандар, дагы бир жолу айта кетчү нерсе, сурануучу нерсе: каналга катталып, болушунча таркатып, каналды колдоп койсоңуздар, мындан ары да сиздерге жакшы маалымат чыгарганга аракет кылабыз, туугандар. Анда эмесе назар салып туруңуздар. Бул жакта ВАЗдын кузовун тартайлы. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Мындай маалымат берип коесуң, ака? Казы 06, а? 06 Жигули, ооба. Бул кандай болуп, деталдары канчадан кузов, ошолордун ценасын айтып коюң эми бир сыйра. Кузовтордун деталдары ар кандай. Крылолору, бэушный крылолор 1000 сомдон. Капоттору 1500дөн 3000 сомго чейин. Анан ходовой часть по разной ценада турат. Ступицалары отдельный турат, рычаг, амортизаторлары, эшиктери 1500дөн 3000 сомго чейин, лобовойлор 1500дан 3000ге чейин, мост, коробка, мосттор 6000, коробка тоже пятиступка болсо 7000 болот. Анан дагы кайсы деталдары? Мотору ар кандай эми, маркасына жараша. Эң арзан мотор ошо 6000, 7000ден. 6000, 7000ден башталып 20 000 сомго чейин, а? Нивовский моторлор болсо 35 000ге чейин, смотря жылдарына карап. Жакшы, сиздерден тапса болот баарын, а? Бизден тапса болот баардыгын. Мына, туугандар, сиздерге азыр дагы дальше улантабыз. Азыр могу байкенин номерин сурап айттырабыз, анан сиздер ошону жазып байланышсаңыздар болот. Номериңизди айтып коесуз, а? 703 23 55 81. 23 55 81. 502. 0502. 80 87 88. Мына, туугандар, ушул байланыш номерге чалып, кеңири маалымат алсаңыздар болот. Бул байкеде баардык запчасть тапсаңыздар болот экен. Рахмат, байке, а, чоң рахмат. Ийгилик болсун. Жакшыраак машина. Мына, туугандар, кийинки унаа ВАЗ 06. Азыр ушунун полный деталдарыны канча сомдон канча сомго чейин билип беребиз. Азыр кар жаап калыптыр үстүндө, болушунча тартабыз эми. Таксыр, чекеден айтың эми, канча сом деталдары? Демек, булардыкы биринчиден эле алдыңкы жактан баштаганда капот, экран, крыло, ошол жактары, детальдар баары өтөт жана алдыңкы эки эшиктер. Алдыңкы водительский шопур эшиги сол жагы, булардыкы азыр 1000 сомдон өйдө жогору турат, 1000 сомдон баштап 3000 сомго чейин. Аны келишим баада, сатуучу менен өзүңүз каалагандай сүйлөшүп аласыз, базар бул жак. Жаңы жана биздеги крылолору бул эмеден 1000 сомдон башталат 1500 сомго чейин жана каалаган кузовной деталиңизди кестиртип, өзүңүздүккө коштуртуп алганга дагы мүмкүнчүлүктөр бар. Жана булардыкы демек, мотор жагына келгенибизде, булардын моторлору өзүнүн күч кубаттуулук көлөмүнө жараша ошончолук баасы болот жана өзүнүн кандай иштеп турган акыбалына жараша баа болот баардык детальдары. Моторлорун айтсак, демек, 5000 сомдон башталат жана эң арзан мотор жана кубаттуулугу аз моторлор 5000 сомдон баштап 25 000 сомго чейин, кубаттуулугу 1,7 өлчөмүндөгү. Мына, демек, туугандар, мотордун өзүнүн көлөмүнө, иштешине карап, состояниясына карап баасы баалана берет экен. 5000ден баштап 25 000 сомго чейин. Алса, тапса болот экен, туугандар. Назар салып туруңуздар. Дагы биз бияктан бул таксыр маалымат берет, номерин акырында айтабыз. Жана буларды бизде, демек, бир эле түрлүү машина эмес, байкелер, агалар. Бизде башка дана түрлүү Лада, Приора, Самара жана ар түрлүү машинелердин детальдары жана тетиктери бар. Бул, демек, бизге кайрылсаңыздар болот, баардык эле машиненин түрлөрү бар. Азыр Лада кайсысы, ошону кайсы? 99, 2114, 2115, Приора, Калина. Азыр ушул жерде барбы? Запчастьтар бар. Демек, бул жерден көрсөтө албайбыз аларды, чачып чачып эме кылып, детальдап, бөлүп бөлүп койгон жерлерибиз бар, ал жака коюлат. Бизден ошо Лада да сурады эле, ошо Ладанын дагы бир сыйра детальдарын баасын айтып кетиңиз. Лада 2114төрдүн детальдары, капоттору өзүнүн акыбалы жана жараша 3000 сомдон 5000 сомго чейин капоту, крылолору 1000 сомдон 1500 сомго чейин, фаралары 1000 сомдон 1500 сомго чейин жана алдыңкы бампер 2500дөн 3500 сомго чейин. Жана ал жерде бөлүнөт, туманник, без туманник деп. Аларды баарыңыздар өзүңүздөр тактап, чалып, сурап алсаңыздар болот. Жакшы. 07лердинчи? 07лердин деле Ценасы бир элеби? Ценасы жок, алардыкы ар башкача. 07лердин азыркы учурда 07лердин алдыңкы сол эшиктери, водительский сол эшиктери азыр кичине жогорураак болуп жатат жана акыбалдары жакшылар келбей жатат. Баасын айтып. Баалары азыр ошо айткандай 1000 сомдон 5000 сомго чейин болуп атат. Жаңы да эшиктер бар, жаңы сатылган эшиги бар, водительский жагы, ал 7500 сом турат. Азыр кандай, билбейбиз, бирок 7500 сомдой укканбыз. Жана калган детальдар ошо баардыгы эле бирдей баада кете берет. Жакшы. Дагы кандай үлгүдөгү автоунаалардын? Эми азыр көрүп турган учурларыңыздарда бизде бул жерде бир эле Лада эмес жана өзүбүздүн Москвич жана Волгалардын да үлгүлөрү жана УАЗдардын гана запчастары бар. Аларды тереңирээк чалып, биз менен кабарлашсаңыздар болот, жокторун сураштырып жана таап бергенге аракет кылабыз. Бизде ар бир болтунан баштап айнегине чейин тапканга аракет кылып беребиз. Мына, туугандар, ар бир шуруптан баштап айнегине чейин тапканга аракет кылып таап беребиз дейт, туугандар. Анда эмесе номериңизди айтып коюңуз. Биздин номер 0554 90 60 86. Мына. 0708 727 763. Мына, туугандар, ушул номерге чалып байланышсаңыздар болот. Биз дагы алдыда башка машинелердин дагы тетиктерин, кузовной запчастарын таап көрсөткөнгө аракет кылабыз. Мына, туугандар, 07 үлгүсүндөгү жана 06 үлгүсүндөгү унаалардын бир аз эле ценасында айырма болбосо, көпчүлүк тетиктердин баалары бирдей эле экен, туугандар. Ладанын дагы запчастарын тапсаңыздар болот, азыркы номерге чалып көрсөңүздөр. Биз азыр кар жаап, суук болгон себептен бир аз баарын эле ценасы бирдей экен. Ар кимден сурап эме кылбай эле, ошо бир эки эле сатуучудан сурап билгениңиз оң деп, ошолордон сурадык, туугандар. Мына, туугандар, кийинки автоунаа Ауди 100 менен Нексия үлгүсүндөгү автоунаанын кузовной запчасть, ходовка, мотор, баардыгы бар экен. Азыр өз бул жакта сатуучудан кененирээк маалымат алып беребиз. Азыр сатуучу өзүнүн өзүдө эмне запчасттар бар, баарын бир четтен бааларын айтып берет. Анда сиздер назар салып туруңуздар, урматтуу туугандар. Мына ушу Аудинин азыр детальдарын, бүт бааларын айтып берет. Азыр бул жакта бир аз сиздерге ачыгыраак кузовду көргөзөйүн деп атат. Кар жаап, карды тазалап жаткан учур. Бул, туугандар, кудай берген северный жагы, северный жагы, разбор деп келсеңиздер табасыздар. Мына бул жакта бүт ачып койду моторго чейин. Кана, анда бисмилла, баштай бериң. Мотору 20 000 сом турат. Мотору 20 000 сом турат. Крылолор состояниясына жараша 2500дөн, 1000 сомдон 2500га чейин. Вот капоттору бар. Капоттору 1000 сомдон 4000ге чейин, состояниясына жараша. Немелер бар, инжектор бар. Алары 5000 сом комплект. А так дозатор 1500, черный ящик 1500, радиаторлар бар 1500 сомдон. Гидронасос бар. Жакшы. Алар 3000 сомдон жакшы. Рейкалар 3000 сом, жакшы болсо. Фарлары 500 сомдон. Передний бампер 1000 сом, 500дөн 1000 сомго чейин. Дискалары состояниясына жараша: темир болсо 500 сом, титан болсо 6000 сомго чейин. Комплект? Комплект. Жок, 6000 сом комплект. Эшиктери төртөө комплект 6000 сом болот. Переходканыкы. Старшканыкы 500 сомдон 1000 сомго чейин эшиктер. Задний поворотниктер бар. Алар ал сатылып кетти. Бирок бар сиздерде, да? Бар бизде. 500 сомдон 1000 сомго чейин. 1000 сом, 500 сом, бирөөсү 500 сом поворотник. Багажы 1000 сом болот. Задний лобовой 1000 сом, а переднийлери 2000 сом лобовой. Так. Бар. Сиденьялар бар. Сиденьясы бар. 1500 сом пара. Передний экөө. Мына панели бар, 1000 сом. Муну каалагандар старшкага кое алат панелин. Задний сиденьелер канчадан? Задний сиденьялары 500 сом. 500 сом, а? Передний пара 1500 сом болот. Так. Ошо. Рульдар канчадан? Руль 500 сом. 500 сом, а? Переходканын коробкасы 7000, 8000. Старшканыкы объемуна жараша да. Старшканын коробкалары 3000 сом, 4000 сом. 1.8 объемдуку 7000 сом турат. Запчастары бар алардын. Ауди 100үн жыйынтыктап койсок, демек, баардык запчастын тапсак болот сизден, а? Ауди 100. Мына, туугандар. Тапса болот. Нексияга өтөлү анда. Нексия барбы азыр Азыр сизге? бул жерде кузов жок. Анда айта бериңиз, эмне запчасттар бар сизде ошону. Нексияда менде азыр бар жогу эле бар. Азыр кузовной эмеде, үйдө бар, стоянкада бар. Деталдар бүт бар, мотор бар. 1.5 8 клапан бар, 1.5 16 клапан бар. 1.5 канча, 8 клапан? 8 20 000 турат. 6 клапан, 16 клапан? 16 клапан 23 ушундай. 23 турат. Форсункалары бар, 500 сомдон ар бири форсункалары. Кузовной запчасттары сизде жокпу азыркы учурда? Пока менде жок. Бирок болот. Негизи ценаларын билесизби азыркы учурда? Состояниясы жакшылар 2500, крылолору. Экран 3000 сом, капот 5000ден 10 000 сомго чейин. Состояниясына жараша. Дагы коробкалары бар, 3000 сомдон. Дискалар титан 3000ден 6000ге чейин. Титан дискалар. Нексия. Нексияныкы. Задний полик бар, багажника 1000 сом. Щит-приборлор 1500 сомдон бар. Радиаторлар бар, 2000 сом, 1500 сомдон 2500 сомго чейин Нексияныкы. Заслонкасы бар, 500дөн 1000 сомго чейин. Фарлары 1500 сомдон, передний фарасы. Заднийлары 1000 сомдон. Нексияныкы мындай основной полный бар чогу дечи. Бензин бактар бар, 1000 сомдон жакшылары. Мына, туугандар, бүт баарын тапсаңыздар болот экен. Ушул байкенин номерин азыр айтабыз. Номериңизди айтып коюңуз анда. 0703 700 337. 0703 700 337. Мына, туугандар, ушул номерге байланышып, чалып көрсөңүздөр, баардык запчасттар бар. Анан бизден Оштон, Жалал Абадтан суратат да, анан ошол доставка барбы сиздерде? Таксиге сала бересиздерби? Если такси менен байланышса, таксисин бул жака жөнөтүп койсо, биз салып беребиз. Мына, туугандар, сиздер ошол жактан же болбосо тааныштарыңыздар же таксиге дайындап жиберсеңиздер, бул байкелер бул жактан упаковка кылып, жакшы кылып салып берет экен, туугандар. А так өзүңүздөрдүн мындай өзүңүздөр барып таксиге салып бере аласыздарбы, кандай болот? Биздин клиенттер эми Сүйлөшкөнгө жараша, если таксиге эми основной өздөрүнүн тааныштары болсо, ошол жака каттаган, кашымча Ошко каттасам, Ошко каттаган таксилер бар да бул жакта, шаарда. Ошолорго да дайындап койсо, биз салып коебуз да. Мына, туугандар, договорго жараша экен. Эгер договордо силер салып бергиле, бизде тааныштар жок эле десеңиздер, ал жагы да бар экен, эгер сүйлөшсөңүздөр, а договор кылсаңыздар. Мотор алса, гарантиялар бар, бир жумага чейин. Бир жумага чейин. Эң узагы 10 күнгө чейин, 10 күн да эң узагычы. Ошко, Баткенге салып ийсек. Жакшы. Дагы сизде азыр Ауди менен Нексиялар да? Экөө, Ауди менен Нексия. Жакшы. Экөө бар. Чоң рахмат, таксырым да, Алла ыраазы болсун. Буюрса, чалышат, а болуптур. Мына, туугандар, сиздерге азыркы бул чыгарылышта Жигули 0706, ВАЗ, Лада, Ауди 80, Ауди 100, Нексия автоунаасынын запчасттарын полностью, ходовка, кузовной, мотор, баарын билип бергенге аракет кылдык, туугандар. Андан эмесе каналга катталып, лайк басып коюуну унутпаңыздар. Буюрса, сиздерге дагы алдыда пайдалуу. Базар бааларын билип бергенге аракет кылабыз, туугандар.